Достук айылында 70 гана кожолук жашагандыктан Кыргызстандын байланыш түйүндөрү уюлдук байланышты орнотууга баш тартышкан. Ошол себептүү жергиликтүүлөр Тажикстандын уюлдук байланыштарын пайдаланып келишет. Тажикстан менен границалаш. Үч тарабы менен Тажикстан менен границалаш, чыгыш жагына Кыргызстан. Бул байланыштуу тажиктердин мобилдик связи менен сим карталарын сатып алып, ошол аркылуу байланышка чыгабыз. Кыргызстанга чыксак деле, тажиктердин тарифи кымбат. Кыргызстанга чыга турганыбызга 1 минутка 50 сом. Ушундай. Ага кошо эле ичүүчү суусу да Тажикстандын айылдарын аралап өткөн дарыядан алынат. Бул каныч суу айылдыктардын ден соолугуна кооптуу. Дарыядан суу ичебиз да, мал дагы ошол жерден ичет. Биз да ичебиз. Жогорту Тажикстандын тургундары жашайт, алар дарыяны булгаган. Кыскасы, отходту ичебиз да, эң коркунучтуу. Жаш балдар кайнатпай ичип алат. Эми чоңдор болсо кайнатып ичет го. Ошо таза суу маселеси биринчи көйгөйлүү. Анан связь жок. Ар бир үйгө кирип айтам да, мисалы биздин дарыябыз, тем более биздики раса жаман Тажикстандан агып келет да суу. Ошого биз неме дейбиз? Ар бир үйгө жок дегенде 2 литрден сууну кайнатып, постоянно кайнак суу үйүңөрдө болсун. Дайым кайнак суу ичкиле дейбиз да. Себеби силер айткандай, баягы арыкта суу, анан мына арыктан келет казан, жаман нерселер келет, ошон үчүн кайнак суу менен. Жок дегенде ушу кайнак суу менен өзүбүздү неме кылып калайлы. Жогорудагы маселелерге кошо эле айылда жумушсуздук да башкы орунда турат. Дыйканчылык кылууга айдоо жери жетишсиз. Жаштар шарттын жоктугунан көчүп кетишүүдө. Эми айылыбызда границада жайлашкандан жумуш жоктуктан жаштар көчүп кетип атат башка жака. Бул жерде эми аксакалдар эле калдык да ушул. Даже жаштар көчүп кеткендиктен мектептен бала аз болуп атат да, мектеп дагы жабылуу коркунучу да турат. Ушундай көйгөйлөр бар да анын. Жергиликтүү бийликтин айтуусу боюнча аймактарды өнүктүрүү жылынын алкагында бул айылда жакшы эле иштер аткарылган. Отчетто миллиондогон долбоорлор бүткөрүлгөнү тизмектелүүдө. 2 миллион сомдук насос алып келип коюлду суу таза сукат сууга. Мындан сырткары берки санариптин зданиясын куруп бергенбиз, антенна курганга даярдалып турат. Мында мектепке таза суу алып келип бердик. Бул жерде селараны 400-500 метр жердеги селараны дарыянын жээги тосулду. Ушунун иштери болуп атат. Мамлекет тарабынан жогорудагы иштер аткарылганы менен жергиликтүүлөрдүн көйгөйүнө айтарлык таасирин тийгизген жок. Бир тарабынан гана район борбору менен байланышкандыктан жол маселеси чечиле элек. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен.